7-nji kanalın efirdik uaktısın tüz efirde kabar maalımat programmasy ulantat. Кутмандуу кечиңиздер менен. Bir sutkada koronavirus jana pneumonia 48 jarandın ömürün aldı. Çüydö gününe 100 000 dana betkap çıkarğan öndürüş jolga koyuldu. Uşul jana başka maalımattardan algaç kıskaça türmök. Kızıl zona bul adam ömrüne korkunuştuu aymak. Tertipke baş ийбей kızıl zonaga kirip bargandar катталууда. Президент Сооронбай Жээнбеков стационарда иштеп жатып, каза болгон ыктыярчы кыздын үйүнө барды. Арзан пиар жасаганды билгендер кырдаалдан пайдаланып жатышса, унчукпай өз ишин аткара бергендер ачуу сынга кабылууда. Убагы келгенде териштирилип алат. Биздин мамлекетибиз укуктук мамлекетпиз, эркин демократиялык мамлекетпиз. Анан сөз эркиндиги деп эле азыр көрүнгөн кычыктан чыга алып турду сөздөрдү сүйлөп элдин арасында пикир жаратыштын эч кандай кереги жок. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен жогорку упай алган 53 бүтүрүүчү алтын сертификатка ээ болушту. Кыргызстанда эпидемиологиялык абал оор бойдон сакталууда. Акыркы суткада коронавирус жана пневмония 48 бейтаптын өмүрүн алды. Ошол эле маалда дагы 521 адам коронавирус жуктуруп алган. Ал арада адистер жугуштуу илдетти дарылоодо хижама ыкмасы менен дарылоодон алыс болууга чакырды. Акыркы бир күндүн ичинде коронавирустан 7 киши көз жумду. Ал бейтаптар төмөнкү ооруканаларда дарыланып жаткан. Булар 40 Кыргыз Түрк ооруканасынан бир адам, эркек адам 78 жаштагы Баткен облусунан ооруканасынан бир адам, аял адам 71 жашта, Нарын облустук ооруканасынан бир аял адам 72 жашта, Жайыл районунун аймактык ооруканасынан 2 бейтап, аял адам 42 жашта жана эркек адам 63 жашта. Карабура аймактык ооруканасынан бир адам 79 жаштагы эркек адам, Панфилов аймактык ооруканасынан бир адам, эркек 53 жашта. Ал эми кечээтен бери өпкөнү сезгенген оору 41 адамдын өмүрүн алды. Бишкекте 21 адам, калган 20-сы өлкөнүн башка аймактарында каза болгон. Март айынан бери пневмония жалпы 612 кыргызстандыктын өмүрүн алды. Ошол эле учурда аталган оорудан айыккандар да бар. Ооруканадан сырткаркы пайда болгон пневмониядан айыгып чыгарылган адамдардын саны 379'du түздү. Мындан сырткары коронавирус илдетинен да сутка ичинде өлкөнүн бардык аймактарынан жалпы 75 адам айыгып чыкты. Сутка ичинде коронавирусту аныктай турган 2266 изилдөө жүргүзүлүп, жыйынтыгында дагы 521 кишиден коронавирус аныкталды. Алардын арасында 96 медкызматкер да жуктуруп алган. Бишкек шаарынан 273, Ош шаарында 38, Чүй облусунда 74, Ысык Көл облусунда 30, Ош облусунда 16, Баткен облусунда 39, Жалал-Абад облусунда 43 жана Талас облусунда 8 учур. Республика боюнча илдет жуктуруп алгандардын саны 12498ге жетти. Стационарда 682 киши дарыланууда. 16 бейтап реанимацияда, үй карантинде дарыланган 6017 адамдын 1897 айыгып чыкты. Ал эми ооруканадан 3735 киши айыгып чыкса, 167 адам каза болду. Учурда социалдык тармактарда хижама ыкмасы өпкөсү кагынган бейтаптарды дарылоодо эффективдүү жардам берет деген маалыматтар тарап жатат. Министрликтин өкүлүнүн айтымында хижама ыкмасы COVID-19'дан же пневмониядан айыктырууда эффективдүү дарылоо ыкмасына кирет деген ойдон алыс болууга чакырды. Бул хижама ыкмасы эч кандай медициналык ыкма катары лицензияланган эмес, эч кандай медициналык ыкма катары ошол пневмониядан болобу, ковидти дарылоодо болобу тастыкталган ыкмалардын
катарына кирбейт. Бул ыкма клиникалык протоколдордо дагы бекитилген эмес. Ошондуктан хиджама ыкмасы менен келип дарылангыла ушул хиджама ыкмасы биринен бир абдан эффективдүү дарылоо ыкмалардын бири деген ойлордон алыс болуп, андай дарылоо ыкмаларын жүргүзгөн адамдарга барбаңыздар. Бул жерде өзүңүздөр билгендей COVID-19 болбосо оорудан тышкаркы пневмония гана эмес, вирустук гепатит, андан сырткары ВИЧ илдеттери ошол кан аркылуу таралышы, кан аркылуу жугулушу мүмкүн. Ошондой эле бүгүнкү брифингте азыркы кырдаалда көп талкуу жаратып жаткан бир катар вируска каршы дары-дармектер клиникалык протоколго киргизилбегендиги маалымдалды. Которые в последнее время бүгүнкү күндө гепарин, клексан, фраксипарин дарылары соц тармакта талкуу жаратууда. Бул дарыларды жарандар дарыгердин көрсөтмөсү менен гана колдонууга тийиш. Ар бир дарынын өзүнүн көрсөтмөсү бар. Биз клиникалык протоколго таблетка түрүндө болгон дарыларды кошуудабыз. Алар ревароксабан, апиксабан дарылары, бирок аталган дарылар Кыргызстандын аймагында катталган эмес. КМШ жана башка өлкөлөрдө ал дарылар бар. Мындан улам учурда өкмөт жана саламаттык сактоо министрлиги ал дарыларды Кыргызстанга алып келүү үчүн аракеттерди көрүүдө. Аталган дарылардан сырткары ремдесифер, фавипирафир дарыларын жарандар протоколго кошпой жатканын айтышууда. Бул дарылар эффективдүүлүгү боюнча далил жок болгондуктан чет өлкөлөрдө клиникалык изилдөө жүргүзүлүүдө. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош. Пневмонияны COVID-19 деп эсептөө тууралуу буйрук чыкты. Кыргызстанда өпкөсүнөн кагынып ооруп жаткандарды да каттоого коронавирус деп алуу тууралуу буйрук чыкты. Саламаттык сактоо министрлигинин буйругу тууралуу 16-июлда вице-премьер-министр Аида Исмаилова онлайн брифингде маалымдады. Илимий консультациялык комитет бирикмеси коронавируска каршы республикалык ыкчам штабка кайрылып, коронавирус менен пневмонияны өз-өзүнчө эмес чогуу кароого чакырган. Коронавирустун статистикасында кош стандарттуулук болуп жатканы дарылоонун ийгилиги диагнозун туура коюлушунан гана көз каранды экенин белгилеген. Кызыл зона бул кооптуу коркунучтуу дегенди билдирет. Бирок учурда жугуштуу илдеттин кызыл зонасына алынган жайларына жөнөкөй жарандар да кирип барууга даап жатышат. Оорунун көбөйүп кетүүсү мына ушул тартипти сактабагандан да болууда. Ош шаарында кызыл зонага алынган шаардык оорукананын имаратына кирүүгө аракет кылган жарандар болду. Мындай баш бербеген кайдыгер аракеттер Бишкектеги Ганси обсервациясында да орун алып жатат. Бакыт Матраимов апасы пневмонияга чалдыккандыктан күндүзгү дарылоо жайын алып келген. Бул жерде Матраимов сыяктуу жакынын алып келген жарандар көп. Бирок бейтап менен байланыш түзгөндөр сактануу зарылдыгы күч. Бул жерде жүрөбүз. Апам карап, ошо кислороддун аппаратын ордуна кислород баллонун алып келип, ошо менен дем алдырып. Айла жок, эмне кылабыз? Риск үйгө барганда риск менен келип, риск менен кетебиз, эми эмне кылабыз? Эми башка иштеке кыла албайбыз экен да. Жакындарына тамак алып келгендер сөзсүз алар менен байланышта болушат, бирок адистер бул ката экендигин эскертип жатышат. Алып келген тамактын идишин кайра үйгө алып баруу да кооптуу. Мүмкүн болушунча таштандыга таштоо керек. Вирус бардык жерде жашап жатат. Анан эми биздин менталитетте ушундай бир көрүнүш бар экен да, үйдөн кичине ысык тамак алып бара коеюн, иче койсун. Андай бул тамакты жакшы көрөт эле, тиги тамакты жакшы көрөт эле. Эми ошондой учурларда дагы бул коркунуч жаратып атат да, ошол жерге келип, оорулууга берип, идишин алып кеткенде да ошол идиш аркылуу да жугат да. Бул аябай коркунучтуу болуп атат. 15-июнга караган түнү Ош шаардык ооруканасына дүрбөлөң салган жарандар бейтапканага кирүү аракетин көрүшкөн. Аталган жай кооптуу болгондуктан тартип сакчылары жана башка врач алардын аракетине каршы турушкан. Анткени бул жайда оор абалдагылар жаткырылган жана кызыл зона аймагына алынган. Ана врачтар! Эй, киргиз! Киргиз! Дарыгерлер ошол жайга келген бейтапты текшерген учурда ал башка илдет менен кайрылгандыгы белгилүү болду. Ал эми дүрбөлөң салган кишилер мас абалда болуп чыккан. Эң баштык боюнча кылмыштар жооптор каттоо бириктирүүсүнө катталып, иликтөө иштери жүрүп жатат. Алар түшүндүрүштөрдөн соң, алгач сурактан соң ошол ден соолугуна байланыш аялын көрсөтүм дегендиги үчүн кое берилген. Илдеттин бул аймакта тез эле жугуп калуу коркунучу жогору, эч кандай байланыш түзүүгө дагы мүмкүн эмес. Бирок жарандар аталган тартипти сактабайт. Алар жакындарынын кабар алуу үчүн кооптуу аймактын эшигине чогулуп жатышат. Жазып берсең, жазып берсең, жазып берсең. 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 Жазып
көбөйүп жаткандыктан оор абалдагылар атайын өзүнчө каралып жатат. Ал эми жеңил түрүнө кабылгандар болсо, алар күндүзгү дарылоо мекемесине кайрылуусу керек. Түз эле шаардык оорукананын эски шаардык ооруканага алып келет. Жаңына эмес, эскиге. Оорулуулар ушул жерде жатат. Ал эми орто жеңилдер күндүзгү стационарларга кайрыла берсин. Алар түз ооруканага барышын зарылчылыгы жок. Кызыл зонага айланган жай Ош шаардык ооруканасынын эски имараты, ал эми башка оорулар боюнча Ак Тилек кичи районундагы жаңы имарат кызмат көрсөтөт. Бейтапканада ар кандай түшүнбөстүк жагдайлар орун алып жатат дешет. Анда дарыгерге ыдык көрсөткөн учурлар көп катталып жатыптыр. Бул буга ким күнөлүү? Буга эми ооруп калгандан кийин ар түрдүү сөздөрдү айтышат экен. Өкмөт тиги буга биз жарандар өзүбүз күнөлүүбүз. Биз эми жарандар бардыгыбыз ошол ооруну жакшынакай жүрөбүз менен кабыл алып кой. Биз ошол азыркы талаптарды сактап, ушул ооруну жеңели деп бардыгыбыз бир акылмандуулук менен аксакалдарыбыз өзүнчө, жаштарыбыз өзүнчө туура жол менен бармай сайын бул ооруну жеңиш аябай кыйын болуп баратат да. Барган сайын көбөйүп атат. Мына көрүп атасыздар соц сеттерде бардыгы жанагы өзүнүн күчүнө ишенип эле ушул врачтарды түртө салып мен киремин, мен каалаган жерге барамын дегенге чейин барып атышат да. Бул аябай өкүнүчтүү, ал жакшы эмес, бул жакшылыкка алып келбейт. Мындай жарандардын кызыл зонада эркин жүрүүсү Бишкектеги Ганси обсервациясында дагы болууда. Ал жердегилер бейтаптар менен терезеден дагы байланыш түзүп жатканын көрүүгө болот. Биздин элде кайда керек эле эч жерде жок болуш керек. Тишоолу ушул жерде ооруп жаткандар менен мынтип контакт кылып терезеден башын салып алып сүйлөшүп жүрүшөт. Муну бул красный зона, бул эң тишоолуйлар жаткан жер. Дарыгерлер жарандардан тартипти гана сактап берүүнү суранып жатышат. Илдет көзөмөлдөн чыккандыктан оорунун орунсуз көбөйүүсүнө байланыштын көптүгү дагы себеп болууда. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчар Асылбекулу, 7-чи канал, Ош. Каракөл шаарындагы ооруканада өпкөнүн эки тараптуу сезгенүүсү менен 23 бейтап дарыланууда. Дарыгерлер аймакта өпкөнүн сезгениши менен жабыркагандар учурда көп катталып жатканын айтышат. Шаардагы энергетик спорттук комплексинде ачылган 56 орунду күндүзгү стационар калкты тейлөөгө алган. Буга кошумча жазгы жана камбарата эки айылдарында күндүзгү стационарлар иштеп жатат. Теманы аймактык кабарчыбыз улантат. Спорт жайында ачылган күндүзгү стационар бир жумадан бери шаардыктарга кызмат көрсөтүүдө. Мында 6 медицина кызматкери бейтаптарды дем алышсыз тейлеп жатат. Кайрылгандардын басымдуусу Улуу Курактагы тургундар. Мындай жок деп айтса, корктон жок. Эми баары өзүң сак болуп, өзүң карасың керек да экен. Аракет кылсаң берекет, аракет кылбасаң каякта. Эми карап турганда ооруп алат деп айтат элем дедим. Ооруп мындан ары болбосун таптак, жакшылык эле болсун. Эми ушу менен чыгып кетсин баары, кетсин. Ошол ден соолук каалайбы Каракөлдүн элине. Аманчылык теле киши оорубасын. Кошуна эч ким оорубасын. 56 орундуу жайда тейлөө учуру эртең мененки 8'ден кечке 8'ге чейин. Учурда шаарда күндүзгү стационарга кайрылгандар 80'ден ашууда. 3 күн мурда оорулуу адамдар агылып келип жаткан, көзгө көрүнбөгөн душман менен алышып жаткан медиктер абал турукташып баратканын айтат. Жеңил формадагылар кайрылып атышат бул жергечи. Анан ГСВ-га кайрылышып, врачтардын назначениясын алып алышып, ал жакта капельница жасалбайт, уколдорду капельницанын баарын ушул жерден алып атышат. Кыйла жылыш бар, башында кайрылгандардын баары сакайып, жакшы болуп, кайрада жаңы поток келип атат да. Анан бул жерде керектүү дары-дармектердин бардыгы бар, бирок больнойлор өзлөрү назначения менен дарыларын алып келип атышат. Каракөл шаарында азыр 23 адам өпкөнүн эки тараптуу сезгенүүсү менен дарыланууда. Кечээ 15 июлда оор абалда жаткан 27 жаштагы эркек киши дарттан улам каза болду. Дартка кабылгандардын арасында медицина кызматкерлери да бар. Анан медиктерди деген айта турган болсок, акыркы учурлар өздөрү да ооруп калды. Көп ооруп атат. Ошондон кыйналып атабыз да. Мисалы үчүн лабораториядагы кыздарыбыз ооруп атат, реанимациядагы кыздарыбыз ооруп. Анан бирок алардын акыбалдары кичине дурустарын улам дарылап, капыт этип, анан кайра эле чыгарып атабыз. Бирок ошого карабастан бакыштар ооруса дагы өздөрү деген дарыланып алып, капыт этип, бири бирин поддержка кылып, кайра эле ооруларды карап атабыз. Ошонун ичинде Каракөл шаарынын эли дагы ишенбей бүгүнкү акыбал ушул да. Ар бир семьяда жок дегенде бир киши симптомдор менен ооруп атат бүгүнкү күндөчү. Ар бир киши муну жашырып, эч ким жашыра албайт, айта албайт дагы. Азыр эл ишенди. Ал эл ишенип, ынанып, бүгүнкү күндө эл азыр өзү эле маска тагынып атат. Өздөрү норманы сактап атат, санитардык нормаларды өздөрү сактап атат. Өздөрү коркуп калышты мына, действительно ишенип калышты.
Расмий маалыматка ылайык, Жалбат облусунун аймагында COVID-19 инфекциясы аныкталган 757 учур аныкталды. Ал эми бүгүнүн өзүндө эле облуста 43 учур орун алган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Каракөл шаары. Жайкы каникул башталып, көптөгөн мекеме ишканалардын кызматкерлери эс алууга чыгышты. Бардыгы илдеттен оолагыраак айылды көздөй кетип жатышат. Эми айылга кетчү жолго чектөө киргизиш керекпи? Анткени илдеттин очогунда болгон жарандардан оору аймактарга жайылып кетүү коркунучу сакталууда. Жайкы эс алуу башталып, жеке жана мамлекеттик кызматтагы адамдар каникулга чыгышты. Учурда алардын көпчүлүгү илдеттен оолак болуу максатында айылдарга жол тартып жатышат. Ага карабай шаардыктар оорунун очогу болуп жаткан жерден кетип, илдеттин жайылышына себепчи болот. Ошондуктан алардын айылдарга барбай туруусу кажет. Отпуск убагында биз эс алышыбыз керек, биз айылга кетишибиз керек, ошо айылга барып, айылдан эс алышыбыз керек, жети жакка барышыбыз керек деген мындай пландар бар болгон демек. Ошо пландарды азырынча биз токтото турсак. Анткени бири-бирине катташ болбош керек. Биз ошо сөзсүз ошо ооздон болбосо, колдон болбосо кийимден жугушу мүмкүн, алпарган продукциядан жугушу мүмкүн, подаркаларынан жугушу мүмкүн. Мындан бир нече күн мурун облустар аралык коомдук транспорттор токтотулган, бирок райондор аралык байланыш сакталып, жүк ташуучу жана жеке унасы бар жарандар айылга, шаарга каттоодо. Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү облус ичинде дагы зарыл болбосо айылдарга барбай турууну 7-чи каналга берген маегинде билдирген. Жарандарыбызды чакырат эле ушул мисалы райондордон Ош шаарына келгенди токтотсок. Кээ бирөө ушу базарчылап келем деп атат, же болбосо кандайдыр бир иштер менен эле жөндөмдөй кыдырып эле келгенге да келип атышат да, андай токтобой атат да. Ошондуктан Ош шаарында дагы абал оңой эмес. Эксперттер илдет күчөп турган маалда эң алыскы райондорго алдын ала көңүл буруу зарылдыгын карап, антпесе кесепеттин кооптуу болорун эскертишүүдө. Бүшарипа Үкүйева эле телинин ден соолугуна кайдыгер болбой, шаардыктарды айылга барбагыла деген чакырык таштайт. Бул район менен райондо областтыгына токтотуп койду да. Эми айылга барышта да токтош керек. Бул чектелиш керек. Тамакты сатып алдың бе? Үйдө отур. Диний көз карашта дагы оорулуу адам же илдеттин пайда болгон жеринде жүргөндөр башка дени сак адамдарга зыян келтирбөөсү башкы милдет экендиги көрсөтүлгөн. Тагыраак айтканда адамдар оору чыккан жерден жана ден соолугу чың адамдардын жанынан оолак болуусу керек. Мындай пикирде жашоодон көзү өтүп кетсе да дин алымы Чубагажы Жалиловдун бизге калтырган насааты болчу. Ошол оорунун алдын алуу чараларын көрүш керек. Анткени Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, оору чыккан жерге кирбегиле эле, ооруп аткан адам турган жерден чыгып кетпегиле эгер турган болсоңор. Ошондой эле соо адамды ооруган адамдын үстүнө киргизбегиле деген карантиндин өзүн белгилеп берген Пайгамбарыбыздын сыяттары бар. Анан бирок ошого карабастан бардыгын жөн эле таштап коюп, адамдар удургуп атканда кошулуп удургуй берген, албетте бул жоопкерчиликтүү мамиле биз тараптан болбой калды. Жергиликтүү бийликтин кайрылуусуна карабай, айрым тургундар айылдарга барышып, райондон районго каттоосун токтотпой жатат. Ошондуктан элет жерине кетчү жолдорду жабуу зарылдыгы бар. Бул кадамдар калктын саламаттыгына кам көрүү чарасы болуп эсептелет. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Президент Сооронбай Жээнбеков Чүй облусундагы медициналык беткап чыгарган өндүрүштүн иши менен таанышты. Ишкананын негиздөөчүсү Алмазбек Абдыраев пандемия учурунда жумуш орундарын сактап калуу максатында жарандык демилеге көтөрүлүп, ишкана тез аранын ичинде медициналык максатта колдонула турган жеке коргоноо шаймандарын өндүрүүгө өткөнүн маалымдады. Фабрика түрүнө жараша күнүнө 100 000 даанага чейин беткап чыгара алат. Учурда линияларды ишке киргизүү үчүн бардыгы даяр. Бирок Алмазбек Абдыраевдин айтымында тиешелүү мамлекеттик органдар продукцияны өндүрүү үчүн сертификаттарды алууда маселе жаралууда. Мындан тышкары медициналык беткаптарды өндүрүүгө керектүү чийки заттарды алып келүүдө чек арада көйгөйлөр бар. Президент Сооронбай Жээнбеков учурдагы түзүлгөн кырдаалда бул ишкананын социалдык багытта иштеп жатканын канааттануу менен белгиледи. Мындай демилгелер азыркы шартта ар тараптуу колдоого татыктуу. Ушуга байланыштуу президент Сооронбай Жээнбеков медициналык каражаттарды толук кандай чыгарууга тоскоол болгон маселелерди чечүү өкмөткө сунушталат деп ишендирди.
Өлкө кыйын кырдаалды баштан кечирип жатканда четте карап турбаган атуулдарыбыз өз ыктыяры менен колунан келген жардамын беришүүдө. Күнү-түнү ооруканаларда бейтаптардын саламаттыгы менен күрөшүп жаткан медиктерге жардам берип жаткан ыктыярчы медайым Адинай Мырзабекова 13 июль күнү каза болгон. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 16 июлда Мырзабекованын үй бүлөсүнө барды. Президент Мырзабекова биздин замандын баатыры экенин, ал мекендештеринин эсинде башкалардын саламаттыгы үчүн өмүрүн арнаган кайраттуу ыктыярчы катары каларын баса белгиледи. Бишкекте коронавируска байланыштуу ачылган күндөзгү стационарда ыктыярчы болуп иштеп жүрүп, оору жуктуруп көз жумган 22 жаштагы Адинай Мырзабекова эрдик медали менен сыйланды. Бул тууралуу жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон. Кыйын кырдаалда кырчындай өмүрдүн кыйылганы өтө өкүнүчтүү, бирок ушул окуядан да чайкоочулук кылгысы келип, элдик козуткандар болууда дейт Айданбек Акматов. Бул кээ бирлер бул жерде бир чайкоочулук кылуудагы бар, бирок эми чындыгында биздин медицина кызматкерлерибизге ушундай бир жугуштуу дарттыкта кандай техникаларды колдонуш керек, чечинүүдө башка да бул нерселер мүмкүн мынабы биздин атайылашкан бир ооруканаларда билеттир, бирок көпчүлүгү жанагы студенткалар башкалар билбей калат. Ошол жагы өкүнүчтүү. Өлкө башчы бүгүн каза болгон Адинай Мырзабекованын үйүнө барды. Ата-энесинин айтымында Адинай мектептен бери медик болууну кыялданып, Ысык Атадагы ЮРФК айылынын орто мектебин эң жакшы баалар менен бүтүргөн. Акунбаев атындагы медициналык академияга тапшырып, 5-чи курстун студенти болгон. Мамлекет башчы Адинайдын ата-энесине, туугандары менен жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, анын атына багыштап Куран окуду. Учурда Адинай сыяктуу студенттер дагы стационарлардын кызыл зонасында иштеп жатышат. Бул окуядан чоң сабак алышыбыз керек дешет. Булар үчүн дагы жетиштүү кийим жана каражаттар, ошол атайын кийимдер жетиштүү болуш керек. Алар ар убак алмаштырып, бир жолу кийинген кийимдер керек экен ал учурларда. Бирок алар бизде тилекке каршы жетишсиз болуп атат. Мына жактарын абдан дыкат карап жакшы жетиш керек. Бирок өкүнүчтүү жер мынабай күндүзгү стационар, башка жерлерде ошо оорулар келип атат. Ал жерлер тилекке каршы кээ учурларда бир оорунун бир булагы, очогу болуп калышы да мүмкүн. Себеби ал жерге ар кандай адамдар келип жатат. Ал жердеги коопсуздук чаралары кандай, кээде бар бир көрүп калсаң андай деле сакталбаганы дагы көрүнүп жатат. 22 жаштагы Адинай Мырзабекова 13 июлда кечке жуук каза тапкан. Жакындарынын айтымында ал Бишкектеги стационарлардын биринде абалы орто жана жеңил бейтаптар тейленүүчү кызыл зонада 11 күн иштеген. Маалыматка караганда Адинайдын өлүмүнө эки тараптуу пневмония себеп болгон. Учурда айрым адамдар, саясий топтор каза болгондордун кайгысын тең бөлүшүп, жардам бергендин ордуна элдин ынтымагын ырбатып, саясат жасоо менен алек болууда дейт эл өкүлү Искендер Матраимов. Саясатты болобу, бири-бирибизди жамандаш болобу, кандай жаман сөздөрдү биз азыр бири-бирибизге болгон жаман көргөндүктү дагы, көрөрбөстүктү дагы бүгүнкү күнү токтоттурушубуз керек да. Мен ушу кыргыз элине кайрылып кете билем ушу сөзүмдүн атыман, ушу фонддун атынан депутат катары, жараан катары ушу суранып кете билем ушу бири-бирибизди бүгүнкү күнү ушу жок жерден саясат кылбаса. Азыркы учурдун негизги көйгөйү калктын саламаттыгын ойлогон дарыгерлерге жардам берип, апаатты ынтымак менен жеңип кетүү дейт эл өкүлү. Эми чагымчыл кылып аткандарга, ошону жазып аткандарга, эми муну фейк деп кандай болгон күндө дагы бирөө жарым жазып атат да, бирөөнүн атынан болобу же кандай жазып атат, ошолор бир мен ойлойм ушул убакта бир тынч отуруп турсаңар экен деген суранып кетет элем да, ушул убакта баардыгыбыз бир болуп бири бирибизди колдоп, бири бирибизге кол сунуп бүгүн жардам берсек бири бирибизге, бир мен ойлойм бул апаатты жеңебиз деп. Эске салсак, июль айынын башында Бишкекте ооруканаларда орун жок калып, шаар бийлиги кошумча күндүзгү стационарларды ачкан. Өкмөт дарыгерлердин жетишсиздиги болуп жаткандыктан медициналык билими барлардын баарын мобилизацияга чакырган. Учурда шаардагы күндүзгү стационарларда медициналык окуу жайлардын студенттери да ыктыярчы катары медиктерге кол кабыш кылууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.
El başına түшкөн оор сыноодон арзан пиар жасап, элди дүрбөлөңгө түшүргүсү келгендер да болууда. Мындай адамдар сыртынан элге жардам берип жаткандай көрүнгөнү менен коомчулукту дүрбөтүп аткарылып жаткан иштерге тоскоолдук жаратып жатат дешет коомдук ишмерлер. Андыктан мындай адамдарды каражаты менен күчүн коронавирус менен күрөшүүгө жумшоого чакырууда. Элди бөлүп жаруу менен алек болбой, калктын бүтүндүгүн тилеген адамдар гана чыныгы саясатчы деген атка татыктуу экени айтылып келет. Андыктан чыныгы саясатчы болом дегендер арзан пиарга аз кырылбай, элдин эртеңин ойлого тийиш. Дүйнөлүк пандемия айрымдарга оор сыноо алып келсе, кээсине жеңил пиар жасап, элди дүрбөтүүгө мүмкүнчүлүк түздү. Жер жүзүндө коронавируска байланышкан кырдаал менен күрөш жүрүп жаткан чакта айрым саясий күчтөр радикалдуу кадамдарга чакырык жасоо менен алек. Алардын мындай кадамына өлкөдөгү экономикалык абал ыңгайлуу шарт түзүп берип жаткандай. Эгемендүүлүк алган 30 жылдан берки колунда бийлиги жана көйгөйдү чечүүгө бардык мүмкүнчүлүгү бар туруп, өлкө байлыктарын митте курттай талап, карызга батыргандар да азыр сын тагып турган учур. Кимдин дөвдүр, кимдин кара мүртөс, кимдин давдыр экенин убакыт көрсөтөт. Чындыгында буга чейин биз аябай саясий активдүүлүк менен жашаган элбиз го. Ар бир айда кандайдыр бир окуя болуп атат жана ошол окуяда кимдин кандай болуп атканын биз күзөтүп эле келебиз да, туурабы? Кимиси пыш болду, кимиси мыш болду. Бул деле ушундай. Бир Кудай көрсөтө, бир канча убакыттан кийин ачка чыгып калат. Муну жөн эле элге көрүнүп алайын деген экен. А муну жөн эле элге бир бийликте бир тиши бар экен, ошону тиштеп алайын деген экен. Да, билинет бул нерсе. Көзгө көрүнбөгөн жоо менен күрөшүүдө ар бир жарандын жоопкерчилиги күч. Бирок 2 ай карантинде жаткан элибиз чектөөлөр алынганда эркиндикти ашыкча пайдаланып, коопсуздук жана тазалык эрежелерин сактабай илдеттин жайылышына шарт түзүлдү. Чет жерде жашап иштеп жүргөн мекендештерибиз да келип, обсервацияда жатууга көнбөй, илдетти таратуу мүмкүнчүлүгүн көбөйттү. Эми минтип оорудан жакшы боло албай каза тапкандардын саны өскөндө, кайрадан башкаларды күнөөлөөнү адатка айландыргандар да жок эмес. Бул жерден биз элди күнөөлөгөндөн алыс болушубуз керек. Ошо элге туура эмес пикирди жаратып койгон, эл арасында жүрүп өзүнө бир жакшы элге жакшы көрсөтөм дегендин ордуна бийликти жаман көрсөтүп, өзүн жакшы көрсөтөм деп элге туура эмес маалыматтар таркаткандардын айынан тескерисинче алар элге жамандык кылып коюшту. Убагы келгенде териштирилип алат. Биздин мамлекетибиз укуктук мамлекетпиз, эркин демократиялык мамлекетпиз. Анан сөз эркиндиги деп эле азыр көрүнгөн кычыктан чыга алып түрдүү сөздөрдү сүйлөп элдин арасында пикир жаратыштын эч кандай кереги жок. Эл алдында өзүн жакшы көрсөтүп, арзан пиар жасаганды билгендер кырдаалдан пайдаланып жатышат. Ал эми популизм менен алектенбей, унчукпай өз ишин аткара бергендер ачуу сынга кабылууда. Интернетте фейктерди жалдап алып, өлкөдөгү саясий абалды курчутууну көздөп жаткандардын көбү буга чейин бийликте отуруп, эл байлыгын тоногондор. Ошолор фейктерге төлөп берип жаткан акчасын жана шайлоого катып отурган каражаттарын көзгө көрүнбөгөн вирус менен күрөшүүгө жумшаса натыйжалуу болмок деген пикирлер айтылууда. Жанагы саясатчымын деп жүргөндөр, анан ошол 10 жыл, 15 жыл, 30 жылдын ичинде ошол мамлекеттин бийлигинде аралашып жүргөн адамдар бүгүнкү күндө бийликке сын такпай эле койсо, өлүм менен өмүрдүн күрөшүп аткан мезгилинде элдин арасында жекече саясий упай чогултканды токтотушуп, улам сороңдоп ар жерден чыгып интервью берип, ар жерден бир билдирүү таратып, бийликти, өкмөттү жамандаганды токтотуп эле турса, күнөөлүүлөрдү издегенден көрөктү колунан келген адамга бир иш бирис болсо да жардам берсин, бир таблетка болсо да берсин. Анын бардыгын таразалалычу Кудай деген бар. Тиешелүү адамдардын сүйлөшүүсүнүн натыйжасында Турциядан жана Швейцариядан керектүү дары-дармектер алып келинди. Андан мурдараак Россиядан гуманитардык жардам келген. Учурда жетишпей жаткан медициналык препараттар дарыканаларга жеткирилди. Болгону сабыр жана ынтымак менен илдетти жеңүү милдети турат. Андыктан жок дегенде жаман сөз айтпай, аткарылып жаткан иштерге тоскоолдук жаратып, элди иштен илитпей туруу маанилүү. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Бишкекте бүгүнкү күнгө чейин күндүзгү стационардык борборлор гана иштеп келсе, эми түнкү стационардык пункттар да бейтаптарды кабыл ала баштады. Мындай медициналык пункттардын ачылышына Ахматбек Келдибеков жана Нариман Тулеевдин демилгеси себепкер болуп, бардык чыгымдар эки коомдук ишмердин жеке каражатынан кетмекчи. Бул тууралуу кабарчыбыз Кенен айтып берет.
Бишкек шаарындагы президенттин иш башкармалыгына караштуу спорт залында бейтаптарга медициналык жардам көрсөтүү үчүн түнкү стационар ачылды. Буга чейин күндүзгү стационарлар гана иштеп, бейтаптар кечкисин кайда барарын билбей карайлап келишкен. Ошондуктан Ахматбек Келдибеков менен Нариман Түлеевдин жеке каражатына 120 орундуу стационар элди кабыл ала баштаган. Муна президент деле өткөн карантинден бери канча бийлик деле мамлекеттин президенти баш болуп айтып атпайбы? Рахмат, эл журтка рахмат, колдон келген адамдарга рахмат. Бүгүн жапа тырмак кийлигишип ушул апатты жеңишибиз керек деп. Ар бир адам колдон келген ишти кылып атат да, бага колдон келген адамдар иш кылып, мисалы көбүсү өзүнүн жөнөкөй машинасы менен ташып атат. Бирөөсү волонтер болуп иштеп атат, бирөөсү бир дарык тапса да бирөөгө жардам берип атат. Анан ушундай мезгилде жардам бербесек, биз элибиз үчүн, жерибиз үчүн жардам бербесек качан беребиз? Түнкү стационарда баардык шарттар түзүлүп, жалпы 36 медициналык кызматкерлердин айлык акысынан тартып 40га жакын концентрат, тамак аш, жатаканасы, жеке коргонуучу шаймандарына кетчү каражаттарды Түлеев менен Келдибеков моюндарына алышкан. Азыр ушул жерде карап отуруп, элди карап отуруп, элди кыйналып атканын карап отуруп, анан койду, анан тиги Акматбекке айтып көз кой ачалып деп туруп, анан жардам берелик деп, анан ушул биз шаар зданиясын берди, калганын төшөк көшөгүн берди, калгандардын баарын, затраттардын баарын айттык, баягы бюджетте максуду колгондон кийин биз өзүбүзгө мойнубуз калат деп. Вот мисалы мен силерге бир эле цифраны айтып коеюн. Мисалы көчөгүн баштадык, бир күндө эле 500 000 сом кетти. Түнкү стационар ачылган күндөн тарта эле Бишкектин төрт тарабынан келген бейтаптар дарыгерлердин кабыл алуусунда болууда. Дарыгерлердин айтымында бардык жарандарга ыкчам медициналык кам көрүлүп, сакайып кеткендердин саны көбөйүүдө дешет. Түнкү стационар болуп ачылды, 120 койка. Кече күн ачылды. Ачылган күнү эле биз бул жерден 121 оорулуу кишилер кайрылышты бизге. Биз аларга амбулатордук жана бул жерде стационардык жардам көрсөттүк. Мунун ачылган себеби элге эң жакшы пайда болуп атат. Эмне дегенде азыр мына көрүп турасыздар, бул жерде канча кишилер, оорулуу кишилер отурат. Ушулардын баары бул жерде медициналык жактан консультация алышып, керек болсо укол, внутривенный процедураларды алып кетишип атат. Ахматбек Келдибеков жана Нариман Түлеевдин демилгеси менен уюштурулган түнкү стационардын жалпы чыгымына 5-6 миллион сомдун тегерегинде каражат жумшалган. Ачылган күнү эле 150 чукул бейтап келип, дарыгерлердин жардамын алып, түнкү медициналык борборлорду уюштурган эки демилгечини алкап, кыргыз атка минерлери сабак алса дешет. Сапар Акунбеков, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Жалал Абад шаарындагы Тайгараев аймактык башкармалыгында 30 орундуу күндүзгү стационар ачылды. Керектүү каражаттар менен камсыздалып, дарыгерлер да бөлүндү. Эми жергиликтүү эл ден соолугунан көйгөй жаралса, Пазыл Ботокараев мектебинде уюштурулган күндүзгү стационарга кайрылса болот. Жалал Абад шаарында буга чейин 2 күндүзгү стационар элди кабыл алып жаткан. Алар Газпром ден соолукту чыңдоо борборунда жана Раатбек Санатбаев спорт мектебинде жайгашкан. Алдыда элдин саламаттыгына кам көрүү максатында дагы 2 жай күндүзгү стационарга айланат. Улуулар унутуп бараткан позитивти жаш балдар эске салууда. Алар көңүл көтөрүү менен гана тим болбой, кайрымдуулук иштерине дагы үлгү көрсөтүшүдө. Эч кандай кирешеси жок өспүрүмдөр момпосуйга деп берилген саналуу тыйындарды чогултуп жүрүп, жардамга кол сунушту. Кабарчыбыз оор кырдаалда калктын маанайын көтөргөн кичинекейлерди, жүрөк чебиткен видео тасмаларды, жакшылык иштерди тизмектеп чыкты. Келин бел акбас. Ойне. Укатын пышты келин. Ойна зып сайнып калды. Салтан бел күймөлөшүн укатын пышты өзү. Аты маглону сакойна. Бул жылай тиштеш пысылыгым. Ойни, жылай жокмун. Тобак. Ден соолук чың болушуна адамдагы маанайдын түздөн-түз тиешеси бар экени айтылат. Ушундай кезде жаш балдар коомчулуктун көңүлүн көтөргөнгө аракет кылып, позитивдүү тасмаларды жаратышууда. Өрчөлөрдү туурайм.
Ben azır kankin geydesinden durum. Biz baştan yerler kanatmağın. Sezmim di yaşırım ıttığın. Aytayın de darmanım roaytışka. Başta salıp karatka barışka. Sen kalma. Жаш периштелер жакшы маанай тартуулоо менен гана чектелип калышкан жок. Аруулуктун жакшы үлгүсүн көрсөтүшүп, кайрымдуулук иштерин кылышууда. Жылдар бою бир тыйындан топтогон копилкаларын ачып, андагы каражаттарды жардамга жумшап жатышат. Бишкектин кичинекей тургуну Рамина телефон алуу үчүн чогулткан акчасын коронавируска каршы күрөшүүгө берди. Продукты, у них не было денег и лекарства. Я решила отдать свою копилку, чтобы купить лекарства и продукты и помочь этим людям. Ой, молодец. А на что ты копила? Там написано что-то, да? Электрический сад. Можно, если можно? Так, не трогать. Это ранение. Электрический самокат. Сколько здесь? 4440 сом. Ой, молодец. Раминадан үлгү алган Хамза дагы телефон алууга деп көптөн бери чогултуп жаткан каражатын кайрымдуулукка тартуулады. Бул окуя башкалардын көңүлүн жебитип, активисттер эртеси күнү жаш периштеге телефон белек кылышты. Поздравляем, ты рад. Спасибо. Yes. Эй, бас, матвесиңби? Спасибо вам. Это тебе спасибо. Жинап жаткан акчаны анан биз дагы өзүн качан жинап бүткөндө ошондо аласың деп коюп. Өзү мээнет кылсын, маркын билсиндер сиздер да. Ооба. Анан Раминаны көрүп эле тура албай калды. Раминага рахмат. Дагы бир жеткинчек Мустафа Меккеге барууга чогултуп жаткан акчасын медициналык аппараттарды алууга кошту. Копилка, бул копилкадагы акчаны эмнеге топтоп аткансың? Велосипед алганы, бирок эме больницадагы нэмелерге дары-дармекке берейин дедим. Жалал Абаддын кичинекей тургуну Шайтан Араба алам деп бөтөлкөгө тыйын чогултуп жүргөн кырдаалды карап тура албай, ал дагы жардамга келди. Анын дагы кайрымдуу жүрөгү жоопсуз калган жок. Көрдүңбү, сен жүрөгүң өтө ак экенинде Алла Таалам ушу буйрук бизди себепкер кылып велосипед сага берип атабыз. Позитивдүүлүк адамдын жан дүйнөсүндөгү жашыл бутак десек болот. Ал үчүн жөнөкөй кадамдар, жылмайып жүрүү, ар бир майда нерсеге кубануу, кылган ишиңизден ийгиликтерди көбүрөөк көрүү, жагымдуу музыканы көп угуу, айланадагылардын кемчиликтерине көз жумуп коюу, жакындарыңызды кубантуу, алардын кубанычынан ырахат алуу жана башка. Кислород, воды и движение. Движение. Улыбайтесь. Движение создает энергию. Нам нужна энергия. Мы все победим. Никакие. А так, если будете умирать. Нет! Жить! Жить, я сказал. Жить. Жить. Сөз аягында эскертип кетерибиз. Сиздин жаш чүрпөлөрүңүздүн дагы ушундай көңүл көтөргөн видеолору болсо, анда 7-чи каналдын элдик репортер бөлүмүнө жиберсеңиз болот. Эгерде биздин талап шарттарга туура келсе, социалдык тармактагы баракчага же эфирге чыгарууга аракет кылабыз. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Жалал Абад шаарында учурдагы кырдаалга карабай курулуш иштери, көчөлөрдү кеңейтүү, тротуарларды салуу өз нугунда жүрүүдө. Азыркы татта жүрүп жаткан жумуштарды шаар башчысы Мураталы Тагаев көзөмөлгө алып кыдырып чыкты. Жусупбек Бакеев көчөсүн кеңейтүү менен таанышып, андагы айрым маселелер боюнча тийиштүү тармактарга тапшырмаларды берди. Аны менен катар калаа борборундагы Ленин Токтогул көчөлөрүндөгү тротуарларды оңдоп түзөөнү текшерүүгө алды. Учурда бул көчөлөрдө жүрүү адамдар үчүн толук кандуу шарт түзүүгө басым жасалууда. Андан тышкары Шерматов көчөсүндө да тротуар салуу башталган. Быйыл өткөн жылдагыдай эле көчөлөрдө тротуарларды оңдоого да көп көңүл бурулууда. Ошондой эле Спутник кичи шаарчасындагы айлампа жолго көрк берген ремонт иштеринин жыйынтыгы менен таанышты. Эми кезек автовокзал жактагы айлампа жолду иретке келтирүүгө жетти. Бул иштер менен таанышкан шаар мэри иштин сапаттуулугуна өзгөчө көңүл бурууну тапшырды.
Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен жогорку упай алган 53 бүтүрүүчү алтын сертификатка ээ болушту. Эң жогорку балды Алай районунун Кабланкөл айылындагы Мурзаев атындагы орто мектебинин окуучусу Акмарал Нурбек кызы алды. Анын балы 229 болгон. Жогорку бал алгандардын 28-и Бишкек шаарында, 3-ү Ош шаарында, 6-ы Чүй облусунда, 2-ү Ош облусунда, 2-ү Талас облусунда, 6-ы Баткен облусунда, 4-ү Ысык Көл облусунда жана Нарын Жалал Абад облустарында бирден окуучу. Ар кандай себептер менен мурдагы эки этапка катыша албаган 700-гө жакын бүтүрүүчү 13-14 июлда тест тапшырышты. Алардын жыйынтыгы 17 июлда чыгат. 2020 жылы жогорку окуу жерлерге абитуриенттерди кабыл алуу бюджетке тапшыргандар үчүн негизги тесттин босого балы жылдагыдай эле 110, предметтеки 60 деп белгиленди. Ал эми окуу жерге келишимдик негизде тапшыруучуларга негизги тесттин босого балы 105 болуп төмөндөтүлдү. Бирок бул төмөндөтүү медицина жана фармация адистиктерине тиешеси жок. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай кабарлар менен топтолду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын жамааты баарыңыздарга чың ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири-бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо дагы колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарымырыз деп бекеринен айтылган эмес, таажил жилдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Алдыдагы күндөрү жакшы жаңылыктар менен көрүшөлү. Түз эфирде мен Айжамал Олжобагыз болдум. Аман туруңуздар.